Ассаламу алейкум, туугандар. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Өзгөн району, Куршап кой базары, туугандар. 14 март, суббота. Азыр бир катар алынган, сатылган койлордун бааларын бир катар билип беребиз, туугандар. Бул козулар канчадан, укам? Козулар 15тен. 15 миң, тегиз. Мына, туугандар, энчи бап козулар бар экен, 15 миңден дейт. Базар канчадан берди буларга? 13,5ден. Базар 13,5 миңден берди, туугандар, мына энчи бап. Толо келсеңиздер, базар кызуу. Ургачысы, эркеги да, баардыгы бар да ичинде. Шеф, мына козу канча болду? 14. 14 миң экен. Болду. 14 миң экен, туугандар, ушул козу. Базар канча берди, ака? 11 миң. 11 миң берипти, туугандар, базар. Бул эне балабы? Жок. А, козу? Отдел канча? А, канча калды? 8 миң. 8 миң алыптыр, туугандар. Ургач эркекпи? Ургачы. Ургач экен, туугандар, 8 миңге алыптыр. Мына сатылат. Бул коюңуз канча? 22. Базар түбү. Нерсе багылган кой. 22 миң дейт, туугандар. Канча тиш, ака, бул? 4 тиш. 4 тиш экен, 22 миң дейт. Базар канча берди буга? 20 берди. 20 миң берипти, туугандар. 20 миң. Мына энчи бап козулар, туугандар, бүгүн базарда өтө көп. Ага, буларыңыз канчадан? Канча миң деп атасыз булар? 13тен. 13 миңден, а? Базар канча миңден берди? 12 жарымдан берди, мен болушун айттым сага 13. Базар 12,5 миңден берип атат дейт. Болушу 13 миңден экен, туугандар. Сулуу сулуу козулар. Туугандар, өткөндө мал базарда ушул агамдын козуларын тарттым эле да. Мына дагы козу алып түштүр. 15 баш козу бар экен, туугандар. Булардын баасы 13тен кем. 13 миңден кеми бар, ага. 13 миңден кеми бар дейт. Туугандар, кимге бакканга, баягы энчиге керек болсо, кайрылсаңыздар болот. Азыр номерлерин бир катар айтып коет. Чалсаңыздар болот да. Үйүндө болсо, алып кете бересиздер. Номериңизди айтып коесузбу? 58 миң. 558 менен 88 88 40 20. 40 20. Туугандар, ошол номерге байланышсаңыздар, ушул козунун прямой ээсине байланышасыздар, туугандар. Үйдө дагы болуп калат дейт. Алып кете бересиздер келип мына. Мына сулуу болгон козулар. Өткөн чарадан үйгө келди бирөө. Шеф, мына козулуу койлор канча экен? Ооба, канчадан мыналар? 25. 25, а? Канча тиш? 6 тиш. 6 тиш экен, туугандар, 25 миң дейт. Баласы ургачы, эркекпи? Эркек. Баласы эркек экен. Базар канча берди? 22. 22 миң бериптир, туугандар, базар. Баласы эркек экен. Ооба, козулар канчадан болду? Чоңдору 11 кеми бар, мына 10 Бул мынау менен мынау 11 миңден, а, кеми бар. Мынаусучу? 10 миң. 10 миң кеми бар дейт. Ургачы үчү тең. Жок, мына ургач, экөө эркек. А, экөө эркек экен. Бул ургач экен, туугандар. Мынакей. Көргүлөчү. Шеф, кой канчадан экен, кой? Мынаусу? 24 миңби? Бозбу бул? Кысыр экен, туугандар, боз эмес дейт. Бирок семиз багылган экен да. Канча тиш? 4 тиш. 4 тиш экен, туугандар. Базар канча берди? Базарчы 20. Базар 20 миң сурап тур, туугандар. Бул козуңузчу? Ол 14. 14 деп атасыз, а? Ургачы. Бул да ургач экен, туугандар, козу. Булчу, бул канча тиш? Эки тиш солук дейт, туугандар. Канча бунуңуз? 16 миң дейт. Базар канча берди бунуңузга? Буга 14. Бу 14 миң бериптир, туугандар, ушуга. 14 миң берди дейт. Ака, мына бозбу? Боз. Канча тиш? 4 тиш. 4. 4 6 тишпи, 4 тишпи? Бир 6 тиш болсун. 6 тиш дейт, туугандар. Баасы канча, ака, боз койдун? 25 эле. 25 эле дейт, туугандар. 25 эле дейт. Эгиз туйт да, бири ала, бири кара туйт экен. О, эгиз туйт экен дейт. Базар канча берди, ака, бунуңузга? 22 берди. Базар 22 миң бериптир, туугандар, ушуга. Агам өзү 25 деп атат. Туйса эле 30лук да, 26, 27. Боз туй эме, эгиз туйт экен да булар? Эгиз туйт. Эгиз туйт дейт, туугандар. Ээси эгиз туйт деп тур, туугандар. Тууган, бул кой канчадан болду? Силерге караштуу эмеспи? Буларга караштуу эмес экен. Бул козуларчы? 25тен, а? 25тен экен. Эркекпи, ургачыбы? Эркек экен, туугандар, мына 25 козулар, көргүлөчү. 20. Экөө тең 25тен, 50 миң, а? Базар канча берди, шеф, буга? 20дан бердиби? 20 миңден берипти, туугандар. Козулар бу. Бул порода барбы буда, э? Аралаш дейт, бирок жаман чоң экен, козу. Дейди. Ука, бул козулар канчадан? Ака, оптумундан. Оптумга 10 миңден бересиң, а? Эси келсе, баарын тегиз алса. Эси бирден алсачы? Бирден алса ар түрдүү. Ар түрлүү. Бирден алса ар түрлүү дейт, туугандар. Оптом алса 10 миңден дейт. Э, базар канчадан берди өзү негизи? Азыр чоң козолор сегизден алып атат да. Базар 9000ден берди, бербептир. Бул иним айтат, общий тегиз алса 10 миңден дейт, туугандар. Козулар бүгүн өлө эле көп түштү базарга. Де, ургачы эркекпи баары? Жерде мына эркек, калган полный ургачы. А, бирөө эркек экен, калганы полный ургачы дейт, туугандар. Ушундай баалар болду. Шеп, мына козулу коюңуз канча экен? 22 000 деп атат. 22 000 деп атасыз, а? Канча тиш? Майдалап койгон. А, тиш майдалап койгон аз маз дейт, туугандар. Эми мындай деген уже карып калды деген да, ака? Карып калды деген. Базар канча берди ушу козул коюңузга? 18. Базар 18 000 бериптир. Баласы ургачы эркекпи? Ургач экен, а? Баласы ургач экен, туугандар. Базар 18 000 бериптир. Ака, мына чоң коюңуз канча экен, ака? 11, 11. Чоң, туугандар, мына чоң койду 35 000 кеми бар дейт, туугандар. Баксаң боз дейт. Канча тиш дедиңиз? Алты тиш, а? Алты тиш экен, туугандар. Чоң бар. Мына сөөктөрү да жон. Жакшы кой болот да, туугандар. Баласы былтыр. Но былтыркы баласы дейт. Боз бул. Бул дагы боз экен. Буну канчага сурады ушуну базар, ака? 32 миңге сурап тур, туугандар, базар. Мына эне баласы канча бул? Бул да 35. 35 000, а? Баласы ургачы эркекпи, ака? Ургачы дейт, туугандар. Базар канча берди, ака, ушуга? Буну сурайлык. Буну сурай элек дейт, туугандар. Бул да жакшы экен. Баягы арашан аралашмабы, светлый деп коет го, ошондой экен. Баласы дагы бир өзгөчө сулуу экен. Ака, мына козу канча экен? Козу. Канча деп атасыз? 14 000 дейт, туугандар. Базар канча берди? Базар 13,5 миң. Базар 13,5 миң берип тур, туугандар. Ургачы эркекпи бул, э? Ургач экен, туугандар. Ака, кой канча, кой? 23 000. 23 000 дейт, туугандар. Канча тиш? Тиш. Алты тиш? Алты тиш экен. Бозбу? Кысыр экен, туугандар. Базар канча берди, ака? 20 500гө бербеди. 20 500гө бербептир, туугандар, ушул койду. Жакшы эле экен. 23 500гө бербептир. Ака, мына боз коюңуз канча? 15 000. 15 000би? Тиши майдалап калган окшойт да, 15 000. Тиши майдалап калган дейт, туугандар, 15 000 дейт. Тиши жок экен. Базар канча берди тиши жок, ака? 13,5 берди. 13,5 миң бериптир, туугандар. Бул эгиз туйт окшойт, а? Билбейм. Ой, ичи яман чоң го. Мына, туугандар, төрт тиш эт дейт, туугандар. Баасы канча, ака, мунун? Арзан болуп кетти. 23 000. 23 000 деп атасыз, а? Базар канча берди буга? Базар 21 берди. Базар 21 000 бериптир, туугандар. Агам өзү 23 деп атат. Төрт тиш экен, жаш. Куйрук бар, узун, келишкен, туугандар. Туугандар, могу кой боз экен. Чоңдугу боюнча дагы жакшы. Эки тиш дейт, 35 000. Базар канча кылды, ака? Базар 31 000 бериптир. Мына акчы? Актын баласы өлүп койгон. А, баласы өлүп калган, боз эмес, бирок уже баласы өлүп калган, туулган да. Таш а, туулуп өлүптүр бала. Бул канча тиш эмеңиз, агыңыз? Алты тишпи? Баасы канча? Бул дагы баасы 35 000 дейт, туугандар. Мына куйруктуңузчу? Бул 30 000 дейт, туугандар. Бул тиш жара элекпи же жарганбы? Жок, катта койгон. Канча тиш мунуңуз? Бул дагы алты тиш экен, туугандар. Geçen onun bir козусу бар, онан төрт жүз. Буга базар канча берди, ака, буга? Буну билмеп, бир соромадым. Буну сурай элек дейт, туугандар. Ушундай жакшы койлор чыгыптыр бүгүн дагы. Э, тууган, мына кочкор канча деп атасың? 40 000 сом отобуз. Туугандар, 40 000 сом деп атыптыр. Канча тиш? Алты тишпи? Алты тиш дейт, туугандар. Базар канча берди, дос? 35 000. Базар 35 000 бериптир, туугандар. 35 000 бериптир ушу кочкор. Бул бир тууган же мына. Бул күрөң кочкорлор канчадан экен, шап? 26. 26 миңден дейт, туугандар, ушу кочкорлор. Козу кочкорлорбу? Козу кочкорлор дейт. Базар канча берди? Базар 47 миңден бериптир, туугандар, ушуларга. 47 000 бериптир. Э, шептер, мыналардын баары алындыбы? Жок. А, сатылбадыбы? Бул алындыбы? Жок, сатылган жок. А, сатылбады дейт, туугандар. Сатылбаптыр. Э, булар солукпу, эркекпи? Козу. А, козу кочкорлор, а? Канча миңден, тууган, булар? 25 000. Яман узун го, а? 25 000 дейт. Базар канча берди? Базар ар кыл берип атат. 22. 22 000 берип тур, туугандар. Бул козубу, кочкорбу? Кочкорон болду. Тиш бузганбы? Жок, бузбаган. Тиш бузбаган экен, туугандар, мына көрсөңөр. Козулар. Туугандар, анан могу эки кочкор баа болуп атыптыр да. Ака, бул кочкорлордун тиши канча тиштен? Козу, козу. Козу кочкорлор экен, туугандар. Машалла. Чоң кочкор. Ака, канча берип атасыз? 54 000 бердим. 54 000 берип тур, туугандар, иши экөөнү. Агам канча деп атат? 65 азам неме коюшат. 60? 60 жолу бар. 60 жолу бар деп тур. Бул агам 54 000 берип коюп тур уже. Козу кочкорлор, туугандар. А бул козулуу койлор канчадан экен? Козулуу койлор Кем бар 30'dan. 30 миңден кеми бар экен, туугандар. Канча тиш буларыңыз? 4, 6. Кайсысы 6, кайсысы 4? Мынасы 6, мынасы 4. Мунусу 6 тиш экен, туугандар. Бунусу 4 тиш экен. Козулуу койлор. Базар канча берди ушуларга? 25 миңден берипти, туугандар, 50 миң экөөнү. Агам сатпаптыр. Ака, мына кой бозбу? Канча деп атасыз? Союш дейт, туугандар. А, 28 миң алдыңар. 28 миң алып тур, туугандар. Союш. Канча тиш, ака, бул? 4 тиш экен, туугандар, 28 миң алып тур. Бу эне балаңыз канча экен, шеп? 30га бербедиңизби? Баласы ургачы, эркекпи? Ургачы дейт, туугандар. Канча тиш, ака, бул? 6 тиштен өттү. 6 тиштен өткөн дейт, туугандар. 30 миңге бербептир. Козусу сулуу экен. Эука, мына козулуу коюң канчадан экен? 60ка берип турат. А, экөөнү, а? Мына эгизби балдары бирөөсүнүкү? 60 миңге сураптыр, туугандар, бербептир. Бирөөсүнүкү эгиз экен, бирөөсүнүкү одиночка. Канча тиш, досум, булар? Козу тиш, 6 тиш. Козу тиш, бирөөсү 6 тиш экен, туугандар. Мына туугандар, анан бүгүн Куршапка мен мындай көптөн бери келем, бирок көрбөдүм эле да. Мынаны Гисардын ушундай кызылдары келиптир да. Ага, булардын баалары кандай болуп атат? Жакыны 23. Жакыны 23 миңден де субайлар, туугандар. Канча тиш булар? Тишке жаңы жарды. Жаңы жарты, туугандар, 4 тишке дейт. Мынакей. Жакыны айтты, туугандар. Жакыны канча дедиңиз? 23 миң экен, туугандар. Жакыны 23 миң. Бардыгынын жаштары бир экен. Бул ак коюңуз канча экен, ага, козусу менен? А? 30 миң деп атыптыр, туугандар. Мына козусу дагы ак экен. Бир аз көчүгүндө карасы бар экен. Ала була экен, мындайча айтканда. Базар канча берди, ага, буга? 27,5 миң бериптир. Канча тиш? 4 тиш экен. 4 тиш, туугандар. Базар 27,5 миң берипти. Токтуларын саттыңыз. Туугандар, ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Катталбагандар болсо катталып, туугандар, лайктан басып, туугандар. Ой пикириңиздерди калтырып кетиңиздер. Ассаламу алейкум, үйүңүздөргө береке, туугандар.